Хандын буйругу, аяш көтөрүп, өзгө чара жок. Көк жалдардан айрылып, көңүлсүз калган бейбактын жигит чактыгынын эркек бала жогу. Тоодагы жылкы тобурчакудан арабас, тобурчак күлүк мээси жок, ошону тозуп элең ала беси жогун. Азыр да жылкы алтысам, аргымак буудан аралаш, аргымак күлүк мээси жок, ошонун айдап эле коер эси жок. Бу караңгы түн болдуң, эмне деген күн болду деп, ошондо чыркырап, эки мыйлап буркурап, ошого ошо чыкты көк жалган атаңдын көрдүйнөгүн. Эй, аяшчан, белеси 5 күнчүлүк жол дедиң, алаткын бээжиндин жайы кор дедиң. Пайгамбар баспас бээжиндин казып койгон морморун, кайнатылыш жолдорун уламадан уладың. Кайгылга барып жетипсиң, жаныңдагы жараның жанга чыгылган караңды кайнап аткан кабырга батырып элеке кармап кетипсиң. Ай, келиним, аяштан эсен кетипсиң.